Шаарында жайгашкан «Жаңы жол» авто мектеби 2010-жылдан тартып ишмердүүлүгүн баштаган. Ар бир курсантка өзгөчө көңүл буруп, алардын билим алуусуна керектүү шарттар түзүлгөн. Бирок күндөн күнгө талап күчтүү, анан жакшы жагдайлар болуп атат да. Мындайча айтканда, результат жакшы, улучшение кетип атат. Кудай буюрса, жакшы жакшы окуулуу болот, сапат болот. Эми эмне дейбиз? Курсанттар келсе, окутабыз, колдон келишинче окутабыз. Бизде даже төрт адам болсо дагы, ошол программа полный окутулат. Анан кечигип келгендер бар, кечигип келгендерге мугалим кайрадан кайталап берип атат. Ушу шарт, колдон келишинче шарт түзүп атабыз. Эми только эмне калат? Өзүнүн кызыгып окуш калды. Ошо окуса, мына келсин, пожалуйста, окутабыз. «Жаңы жол» авто мектеби үч смена менен окутат. Курсанттар өздөрүнө ыңгайлуу учурда келип, окуп кетишет. Аталган авто мектепте көп жылдык тажрыйбасы бар мугалимдер эмгектенишет. Алар буга чейин ДОСААФтарда иштеген болсо, учурда жаш айдоочуларга үйрөтүүчүлөр. ДОСААФ системасында иштеген мугалимдерди тандап алганбыз. Жаш мугалимдер эмес, баардыгынын тажрыйбасы чоң, зор тажрыйбасы бар мугалимдер. Кудай буюрса, толук ишеним менен гана айта алабыз, что балдарды даярдаганда эч бир немесиз, баягындай тажрыйбаны көптүгүнөн баягындай начар даярдоо деген болбойт. Анан ошол мугалимдердин дагы ушул жерде коллективибиз аябай бири бирибизге жардам берип, жакшылыктарда, жамандыктарда бирге болуп, мына ушундай тиригилик кылып, ушул жерде иштеп келатабыз, балдарга билим берип. Кудай буюрса, дагы көп группаларды чыгарабыз деген ниеттерибиз бар. Учурдун талабына ылайык «Жаңы жол» авто мектеби да курсанттарга медициналык, компьютердик сабактарды кошо камтып окутушууда. Учурда окуп жаткан курсанттар башкаларга да «Жаңы жол» авто мектебин сунушташат. Лицензиясына карап келдим биринчи. Азыркы убакта көпчүлүк ушундай частный окуу жайлар жабып атат. Анан бул окуу жайга уже 12 жыл болуп калыптыр. Анан көпчүлүк тааныштарым дагы ушул окуу жайды сунушташты. Өзгөчөлүктөрү үч смена бар экен, үчөөнө тең кайсыл убакта жетишсең, ошол убакка келип жетишип окусаң болот экен. Анан вожденияга дагы чыгаргандары жакшы экен. Бул мектепке чоң атам айтты, бул мектепти окуп бүткөндөн кийин сага машина берем деди. Анан ошого ушул жерди тапшырды атам. Ушул жерде окуп бүтүп, көп билим алып. Мен «Жаңы жол» авто мектебин тандаганымдын себеби буну лицензиясына жана өтө тажрыйбалуу окутуучулар билим берет экен. Ошол себептен көп тааныштарымдын сунушу боюнча келип билим алып жатам жана өзүм машина айдаганды жактырам. Ошол себептен билимдүү болуп, жол эрежелерин так сактап, ошо өзүм ушул билимди жакшы өздөштүргүм келет. Ошол себептен бул мектепти тандадым. Экинчи вожденияга чыгышым. Жакшы экен, машина да жакшы. Келип үйрөнүп, жакшы машина айдап жүрүңүздөр. Биринчи келип эле отурганда, албетте, ременден баштайсыздар, биринчи коопсуздук. «Жаңы жол» авто мектеби курсанттардын билим деңгээлине жараша жана алардын каалоосуна жараша унаа башкарууга чыгат. Сынактан өтүүдө кайсыл эрежелерге басым жасалаарын айтып, көргөзүп үйрөтүшөт. Ар бир адамдын кабыл алуусу ар башка, ал өзүнүн интеллект анда мындай дейбизби, кыскасы, ошо ой жүгүртүүсүнө карайт. Анан кийин память деп коебуз. Вот ошолорго карап көрүп, жөндөмдүгү эле ар кимдики ар кандай болот. Анан ошого жараша биз ошо подход жасайбыз да. Мүмкүн болушунча эми ошолорго деле убактысын кетирип, тигиндей мындай кылбай эмес, ошо мүмкүн болушунча ошол именно кайсыл профиль боюнча и кайсы упражнение боюнча кандай деңгээлде жетишпегендиктер болуп калат, ошо болгондо именно ошол боюнча иштегенге аракет жасайбыз. Себеби постоянно ушундай ушул адамдар көнүгүү боюнча мындай алып чыгып атканда, себеби аны билесиң, ал кандай айдап атат, анан өзүн кандай сезет рульда, ошондой эле айлана чөйрө кандай көз жүгүртөт, ошол ситуацияны контроль эте алабы, эте албайбы деген маани. «Жаңы жол» авто мектебинин дареги: Ош шаары, Масалиев көчөсү, 44, Болжол киричек базары. Байланыш үчүн телефондор: 0505 29 00 01.